Кутман күнүңүздөр менен, достор! Бүгүн повар Айжаркын командасы Төмөйүндө кызматта. Бүгүн жалпысынан 65 адамга үч бөлмө даярдадык. Мынакей, бул биздин биринчи бөлмөбүз. Бул жака күйөө балдар отурат. Дасторконубуз аябай сонун болуп чыкты, караңыздар, көрдүңүздөрбү? Мына, фрукты нарезка, мясная нарезка, вот баары бар, салаттарыбыз чыкты. Бул жак болсо биздин экинчи бөлмөбүз болот. Бул жака кудалар кирет. Мынакей, кудалардын дасторкону да аябай сонун болуп чыкты. Эгерде сиздер дагы жакшылык кыла турган болсоңуздар, ушундай кылып дасторконуңуздарды даярдап беребиз. Бул болсо биздин үчүнчү бөлмөбүз. Мынакей, кардарыбызга аябай жакты, кардарыбыз аябай ыраазы. Мынакей, караңыздар, сонун болду баары.